Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда, туугандар, ушул кара кашка өспүрүм чыгат. Майдын акырына буюрса 2 жаш чыгат экен. Маалыматын азыр ушул видеону көргүчө акырын айтып беребиз, туугандар. Келген жагы теги, туугандар, Россия, Абакандан келген экен. Өспүрүмдүн ден соолугуна, ичип жегенине жооп берем дейт. Буту, колу, казыктары баардыгы жайында дейт. Боюна келсек, бою 1,60ка бир аз жетпейт дейт, туугандар, бирок 1,57ге уровень дейт. 1,57 менен 1,60тын ортосу экен. Метрин көтөрүп, 1,57ден ылдый чыкпайт дейт. Ченеп, жаккан адам аласыңар, туугандар. Ай, машалла, жылкынын кабактары өтө күчтүү экен, туугандар. Башты кабактарын көрсөтөйүн жакындан. Машалла. Азыр баасын да сурап беребиз. Адрес, туугандар, Аксыда. Карагылачы, буттары баардыгы таза, аркан бир бутак экен. Кашказы мына, туугандар, бир аз точка кашка. Өспүрүмдүн баасы, туугандар, жакынын айтам дейт. Боло турган жерин 2500 доллар экен, туугандар, боло турган жери дейт. Эми бир аз жолуна түшүп берем дейт. Эми кандай бааларын сурадык мына, туугандар, маалыматтардын баардыгын сурап, силерге айтып бердик. Тайдын жеп ичкенине жооп берем деди ээзи. Буту, колу, ден соолук баардыгына жооп дейт, туугандар. Баасын уктуңар, адрес айтылды. Буттарын да жакындан көрсөтүп коеюн. Мына туяктары кара туяк, туугандар. Буттарында шишиген жерлери, травма алган жерлери жок өспүрүмдө. Кабактары жакшы экен жаныбардын. Баягы башында эт ас жылкыдан экен да, тамырлары чыгып, дагы түлөсө.